Исфана шаарындагы номер 48- жана Баткен шаарындагы номер 57- кесиптик техникалык лицейлеринде «Өз бизнесиңди түптөө» аталышындагы кесиптик өрнөктөрдү үйрөнүү борборлору иштей баштады. Бул борбордон аймактагы кыз келиндер жана жаштар бизнес кеңешчилердин жардамы менен кесиптик чеберчилигин жогорулатууга, кесипти туура тандоого, ишкердик баштоого багытталган окутуп үйрөтүүдөн акысыз пайдалана алышат. Борбордо кесипкөй адистер жумушсуз жаштар жана кыз келиндер үчүн каржы, бухгалтердик эсеп, салык салуу, маркетинг, бизнести пландоо, адам ресурстарын башкаруу, жумушка орношуу, карьералык багыт берүү боюнча даярдашат. Кыргыз Республикасынын Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги менен «Инсан Лейли» коомдук фондунун өнөктөшүндөгү ишке ашырып жаткан долбоору. Бул демилге аймактагы жумушсуздук, калктын кирешелерин жогорулатууну максат кылат.